Мынаны 2 жыл. Бексултан, бул 2 жылдан бери бузуп турат. Бул кара, канча 2 күндөн бери. Жок го муну. Где калпайып кетти? Жок, буну алып бул жака салып. Иә. Бул жакта, бул жакка салып. Бүгүн оңдоп чыгар, түшүндүңбү? Кечинде саат обедтен кийин саат 3тө айтасың, мынакей машина бүттү деп, түшүндүңбү? Так. Дагы кандай техникаларың бар? Аяк канча жүрөт? Аяк 7-5. Жаңы көрүптөр да. Жаңы көрүп. Буга техника кимдики? Өзүбүздө иштеген, бош болгон. Мына курстан иштеп атабы азыр? Иштеп атат, иштеп атат. Канча бул жерде 600 калды? 65 калды. 95. Мына жактагы ошо 90дон аз. Эң биринчи ушул жактан. Так, акырын бошотуш керек экен да. 72-жылы коюлса, 70те 30, 53 жыл болуптур. 53 жыл болуптур. Акырын бошотуп, рекультивация кылып, дагы эч ким жок. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام على Амин. Амин. Ушул Куран Керимдеги, Куран Каримден пайда болгон соопторду пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа алейхисалам рухтарына баштадык. Амин. Ошондой эле жалпы бул дүйнөдөн көз өтүп кеткен момун мусулмандардын рубактарына баштадык. Дуа тилеген, Куран тилеген момун мусулмандардын рубактарына баштадык. Ошонун катарында ушул көрүстөндө жаткан чоң ата, чоң энелерибиздин, таята, тайналарыбыздын, энелерибиздин рухтарына баштадык. Жараткан Аллахым ушу көрүстөндө жаткан баардык маркум, маркумаларга бейиштен орун бер. Билип билбей кеткен болсо, Аллахым, өзүң кечир. Караңгы күнү жана акырет рабат болсун. Жараткан Аллахым, өзүң убада кылган Фирдаус бейиштен орун бер. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа алейхисаламга мирзадашылыкка Аллах Таалам насип кылсын. Раббана ата фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Пайдаланбай жатыр. Так. Муну биринчи коюлган сүрөттөргө 53 жыл алдына, уже жанагы кийинки коюлган жактары азыр коюлуп атат да. Коюлуп атат, жогору. Алар коюлуп атат. Мусулман көрүстөнүн эмесине ордунда канча калды? 60. 60 соток. Христианча? 80, 70, 80. 70-80. Значит, биз азыр биринчи коюлган жактан акырын уже тазалап келсек болот экен да. Болот. Э? Болот. 72-жылы бул жактан башкарган. Ошол айттым да, 72 жыл, 72 жыл азыр бизде 1 метр 100 стойка кылганыча эме Теке, 1 метр нестойка болгонуча, 1 метрге эме эки, үч болсо бузса болот. 3 метр болсо. Ооба, кантип бузасың? 1 метр муну бузганы дагы эмес да. Расход эмес. Вот дальше участок. Ракия эже, мына караңыз. Азыр жерде 1 метр снос жазылган. Өткөнү мен келип балдар менен кеңешип кеткенбиз да. 1 метрге не стоит да бузганычы. Элди бекер эле лишний расход болушат. Аны бузганга жараша 2,5, үч бузуп кененирээк кылыш керек. Булар эли менен сүйлөшүш керек. Ооба. 9 метр. Бул жакта үч, бул жакта үч алыш керек өзү негизичи. Мына 50 сантиметр кантип бузасың? Башын 50 сантиметр бузасың. Деги айтам да. Мына 50 сантиметр эмнеге, какой резон бузган? Карасаң, 50 сантиметр. Эмес, эшигин алып койсоң болду. Эмнеге келген бар? Болду, расширение кылыш керек жолду. 9 метрден кем болбош керек анда. Эмне караса, 50 сантиметр эмне чечет, айтсаң? Фундаменттин ордунда 50 сантиметр. Мени иштеп жазгандачы. Мына 1 метр эмне саласың, 1 метр? Ана, Наракы эже, көрсөтүңүз. Могу стенаны өткөздү, мен келип көрүп кеттим. Мына жер арык көпүрө. Ооба, ушул Көпүрөдөн эмне машиналар түшүп кетти. Ооба, бул көпүрө, анан тетиги жазда эме түшүш керек, и могу жол расширение кылыш керек, туурабы? Анан ушу эмне? Мына эски строение могу. Эке. Көрдүңүз э, эски здание. Союз маалында куюлган. Ушуну тегиздеп алып, подпоркасына кылып туруп, анан эмеш керек да, засыпка кылыш керек. Каналдын боюн дагы где-то 70 сантиметр либо 60 сантиметр подпорный куюп, до конца этиги чың апарыш керек. И көпүрөнү көтөрүш керек.